Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, Умар KG YouTube каналынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү! Бүгүн 10 март 2025-жыл. Ош областына караштуу Өзгөн районунун Куршап айылынан сатылып аткан, алдыңыздарда көрүп турган үч баш афган солук койлор сатууга чыгып атат, туугандар. Видеого жакшылап маани берип, назар салып туруңуздар. Ээсинин берген маалыматы боюнча сиздерге маалыматтарды жеткирейли. Эгерде мына ушул койлор сиздерге макул келген болсо, жаккан болсо, анда экрандагы телефон номерлорго чалып байланышып, соодалашып, мына ушул койлорду энчиге сатып алсаңыздар болот. Бул койлордун тиштеринен бери сиздерге тартып көрсөткөнбүз. Мынакей, тиштерин да көрүп коюңуздар: төрт тиш, алты тиш, мына ушундай болгон. Үчөөнү тең тиштерин сиздерге чагылдырып көрсөттүк. Бул койлордун жаштары жаш, сыны сыпаттары жакшы. Мына ушул сары козу 1-2 күн болуптур туулганына, ургаачы козу экен, туугандар. Ошол чекеде, оң тараптагы жүргөн койдун козусу экен. Ал эми мына ушул биринчиде турган кой бооз экен, жакын калыптыр, туюндап калыптыр. Ортодо жүргөн кара солуктун козусу болсо мына ушул кара козу экен, туугандар, эркек козу экен. Койлордун экөөнүн бою 85тен жогору, бирөөнүкү 80ден жогору экен, туугандар. Сындары сыпаттарын келип жеринен көрсөңүздөр да болот. Буларга коюлуп аткан баа болсо 45 000 сомдон оптомго кеми бар, сүйлөшөбүз дейт, айтылышы. Ал эми сиздер тандап ала турган болсоңуздар, тандамайга анда тандамайга мындай тандашына жараша сүйлөшөбүз дагы да, келишебиз деп айтып жатат, туугандар. Оптомго түшүп беребиз деп айтып жатат, туугандар. Бул койлордун адресине Куршапка келип көрсөңүздөр жакшы болот. Мүмкүнчүлүгүңүздөр болсо, видео вызовдон да ача алсаңыздар да болот. Ден соолуктарына, жеп ичтерине, доставкаларына, кудай кааласа, кыжаалат болбосун, уюштурабыз, жооп беребиз дейт, туугандар.